Birinci vice-premier-minister Adham İkramov baştağın Özbek delegasiyası Oş şaharına geldi. Mında konoktordu birinci vice-premier-minister Muhammed Kalı Abılgaziyev baştağın Kırgız tarap eki ölkönün çekara tilkesinde jagaşkan Dostuk çekara beketinde tosup aldı. Konoktorga mında nan, tuz, os tigizildi. Delegasiyanın kuramında prezidentik aparattın, hökmөттүн, tışkı iştär ministerliginin ökülдөрү, anjaya Namangan jana Fergana oblastarının akimdери de bar. Mundan sırtkary ilimdi, madaniyattı kızmatkerleri, biznesmendir jana studenter de bar. Sapardın negizgi maksatı buga çeyin solgun tartıp кеткен өзара достук жана коңшулаш мамилелерди бекемдөөгө багытталат. Өзбек делегациясынын Кыргызстанга жооп сапары расмий учурашуудан соң Ош шаарынын Борбордук аянтындагы айыл чарба жармакесин көрүүдөн башталды. Бул эмне слой? Бул кайсы слой? Бул биринчи слой, бул экинчи слой. Үчүнчү слой. Качественный жок болот, тескери жок болот, качественный. Андан соң меймандарга Борбордук аянттагы эки элдин достугун даңазалаган концерттик программа тартууланды. Ар улуттан куралган комузчулар машпотой көсүн жаңыртты. Кичинекей өнөрпоздордун арасындагы дүйнөдө тынчтык болсун аттуу ырды мындагылар толкундануу менен кабыл алды. Кыргызстан элдер ассамблеясы тарабынан даярдалган 9 боз үйдөгү ар улуттун маданияты тамак ашы конокторго өзгөчө майрамдык маанай тартуулады. Ал эми эки элдин бири-бирине болгон сагынычын бүгүнкү күндөгү кубанычын сөз менен жеткирүү мүмкүн эмес. Буга чейин жоготуп алган достук мамилебизди таап алганыбызга батын албай турабыз дешкен өзбек жана Өзбекстандагы кыргыз диаспора өкүлдөрүнүн айтымында эки элдин миң жылдык ынтымагына эч ким эч нерсе доо кетире албайт жана аны тарыхтан өчүрө албайт. Баягы куштун эки канаты сыяктуу эле өзбек кыргыздар эки канатты бир деп эсептейбиз. Биздин достугубуз, ынтымактыгыбыз бул түбөлүктүү болушун биз каалайт элек. Кандайдыр бир жоготуп койгон нерсебизди тапкандай болдук. Biz eskiden Kırgızistan, Özbekistan ahıl, inoq dost bo'lgan. Kırgızistan'dan biz Özbekistan'ımızga kızlarını alıp ketkenmiz. Biz Özbekistan'ımızdan Kırgızistan'ga kızlarımızı uzatkenmiz. Biz eskiden bular bilen, sizler bilen ahıl, inoq bo'lganmiz. Ош мамлекеттик университетинде азыркы тапта билим алып жаткан студенттердин саны 28 миңге чамалуу. 26 мамлекеттен келип билим алып жаткан студенттердин катарында Өзбекстандан келип билим алып жаткан 500 студент да бар. Анжан облусундагы мамлекеттик университетинин ректору студенттерди окутуп жаткан аталган окуу жай менен мындан ары кызматташуунун конкреттүү кадамдары жакынкы күндөрдө башталарын билдирип, кыргыз тараптан мына ушул көп улуттуулук практикасын жайылтууну колго аларын билдирди. Bütün delegasiyamız mana hazır. Biz Oş Memleketlik Üniversitesi menen memorandumga kol koyup, eki jogorku okuu jayının ortosundagı karım-katnaşты jakşırtuunu kol kaldık. Bu okuu jayda dünyanın 26 ülkesinden gelgen jaştar bilim alıp jatkan abdan kuantı. Mından arı da çoğu ilimi praktikalık iş-çaralardı ötkörüp, jaştardın ıntımagın, dostuğun bekemdeyiz dep tilek kılıp jatabız. Достук көпүрөсү болгон Ош шаарындагы Бабур атындагы драм театрдын 100 жылдык тарыхы бар. Бул театр эки элдин данакери катары эки элдин маданиятын даңазалап келет. Аталган жайда 30 маданияттын кызматкери эмгектенет. Манастын уулу Семите эпосунан үзүндү бүгүн өзбек делегациясына тартууланды. Сонун жайны көзлөгөн чоңлар зор кыргызмын. Ош шаарына таанымал жаш акын Идрис Анжиянын кулуну. Акындын ырсаптары меймандарга жогорку деңгээлде майрамдык маанай тартуулады. Мен төрөлгөн Андижан Айылым ушул жерден көрүнбөйт. Ортодо таможня болгон менен жүрөктөн бирок бөлүнбөйт. Сапардын алкагында делегация өкүлдөрүнүн суранычы менен экинчи мекке атанган Сулайман тоого экскурсия жасалды. Делегациянын жетекчиси биздин каналдан эки тараптуу кызматташууга багытталган, анын ичинен чек арага байланышкан суроолоруна жооп берди. 1000 километрден зыят чекарабыз бар. Кыргызстан менен Өзбекстан чекаралаш мамлекеттербиз. Ортодо 1000 чакырымдан ашык тилкелерди чектеш турабыз. Билесиздер, кыргыз тараптан Ош, Баткен, Жалалабад жана өзбек тараптан Андижан, Наманган, Фергана облустары аркылуу чекараларыбыз чектешет. Бул аймактардын 70-80% такталып бүткөн. Бирок биз ар дайым эки өлкө достук мамиле менен чекарасыз жашашыбыз керек. Расмий жолугушуунун жыйынтыгында эки тараптуу келишимдерге кол коюлду. Ошондой эле Анжан шаарындагы мамлекеттик университети менен Ош мамлекеттик университети ортосунда меморандумга кол коюлду. Жалпы саны эки тараптуу достук алаканын мындан ары өркүндөтүү жана бекемдөө багытталган 20 өкмөттүк 50 өкмөт аралык келишимдерге кол коюлду. Лично Алмазбек Шаршенович Атамбаева президенти Республики Кыргызстан за то гостеприимство, которое было оказано кыргызской стороной. На сегодняшний день мы имеем очень большой потенциал, около 20 межправительственных соглашений, более 50 соглашений между министерствами и ведомствами, и этот потенциал мы в рамках
сегодняшних переговоров договорились развивать в области дальнейшего развития межправкомиссии, возглавляемой со стороны кыргызской стороны лично господином Абдулгазиевым. Эки мамлекеттин ортосундагы кызматташтыкты өнүктүрүүгө багытталган өкмөттүк деңгээлдеги кезигүү жакын убактарда Бишкек шаарында өтөрү болжолдонду. Эске салса, Кыргызстандын биринчи вице-премьер-министри Мухаммедкалый Абылгазыев баштаган кыргыз делегациясы 1-октябрда өзбек тараптын чакыруусу боюнча Өзбекстандын Анжиян областына барып, кыргыз-өзбек чек ара кызматташтыгын өнүктүрүү боюнча иш-чараларга катышып келген. Миргүл Бокошова, Акжол Айбашев, 11-канал, Ош шаары.